La montagne, c'est ma maman. La montagne, c'est cet endroit magique qui m'a vu naître, qui m'a accompagné, qui m'a bercé, qui m'a fait peur. Mountains are everything to us. They protect us. They give us the strength. I think it is the lifeline for the entire world. If there is no mountain, there is no water, there is no life on the plain areas. There is no beauty in the country. Mais la montagne, c'est aussi là où sont les esprits de nos ancêtres. Quand on doit aller prier ses ancêtres pour qu'ils intercèdent auprès de Dieu, on monte sur la montagne aussi. La montagne, c'est aussi le site, le lieu où il y a les esprits de nos ancêtres. C'est la prise de conscience universelle de l'existence de la montagne qu'on avait oubliée, et de ses hommes, de ses habitants. Rien que ça, c'est un élément très concret que partout dans le monde maintenant, les gens disent, après Bishkek, nous avons redécouvert la montagne. Et nous nous sommes donné la mission, tous ensemble, de nous en occuper, de la reprendre en charge avec les hommes et les femmes qui ont choisi d'y vivre. Toğda ölüp, toğda ölgün. Çındığında. Toğsuz Kırgız, Kırgız emes bolganda. Toğdan hiç vakta Kırgız alıs ketken emes. Жайында болсын, кышында болсын, тоодон алыс кеткен эмес. Тоону манектеп, тоону ушул дайыма калканч кылып, ошол өзүнүн жашоосуна жакын кылып, жүрөгүндө жакын көрүшкөн да кыргыздар. Бул көлдүн жанына да канда санда келген көлгө. Көлгө түшкөндө түшкөн эмес, денесин салчу эмес экен да көлгө. Бетин гана жууп койгон. Денесин салса уят көлдү эме алган, булгаганда болбойт да. Тоолорго байланышкан. Тоо биздин негизги жашообузга байланышкан да, ата бабабыздан бери. Мына революцияга чейин мындай отурукташкан айылдар жок эле да. Эл мына тоонун арасында көчүп жүрүшчү. Жайлоо, жаздоо, күздө деп анан бул жерге келип кыштоого келишчү. Мына азыр жашоо тоо менен байланышкан кыргыз элиники. Тоосуз жашоо жок. Тоодон бир жака чыгып алыска барып калса тоону сагынат элин бар. Тоо биздин жашообуз да негизги. Тоо менен кыргыз эли байланышып калат. Тоосуз жашай албайбыз. Эми тоо деген тоодо, тоо деген байлык, тоо деген вообще биздин жашоодо тоо. Биз мисалы мындай түз жерге барып жашаш мен даже представлять эте албайм. Тоо деген эми байлык да бар, тоо сулуулук да бар, кооздук да бар иши кылып тоо деген тоо да. Тоонун ичинде баары бар. Биз ушундай жерге сыймыктанышыбыз керек, ушундай жерде, ушундай элде жашап аткан тоо деген. Лично биздин айылдагы мен ыраазымын да ушундай биздин жер, ушундай айыл, ушундай жерге жаралып калган тоонун арасында.